Мен Кара Суу районуна караштуу Кызыл Суу, ушул жер, Кызыл Суу менин алтындай болгон мекеним, туулган жерим. Мен ушул жерде 1967-жылы төрөлгөнмүн. Ушул жерден, мына алтындай болгон мектебимдин алдында турамын. Балалык чагым ушул мектепте, 10 жылдык ушул жерден бүтүрүп мектеп, турмуш жолуна дагы ушул айылыма аттанганмын. Ушул жерде жакшы күндөрүм, балалык чактарым өткөн. Ошондуктан 5 жылдык эмгегимдин артында ушул элиме жакшы чыгарма чыгарып, ушул жерге белек кылып келгим келди. Ошондуктан бүгүнкү күнү алтындай болгон ушул Кызыл Суу айылында турам. Аман болсун Кызыл Суу айылым, тынч болсун. Көптөгөн ушул жерде элди тааныткан чыгармачыл адамдар чыккан. Ошолордун ырдын камтуусунда баардык Кызыл Суу айылым камтылып жазылган. Ошондуктан ошол клипти бүгүн тартканы келдим. Ошонун арасында дагы бир ырым бар эле, окуп коеюн. Кызыл Суу көркөм айылым менин, көркөмүң дайым көзүмдө менин. Сагынып келдим Бишкектен сага, топурагы алтын туулган жерим. Өзгөчө жытың буркурап турат, түркүн куш сайрап көңүлдү бурат. Сыдырым соккон салкын желиң маркантып берет күч кубат. Кызыл Суу кичи мекеним, чыгардың таланттардын неченин. Мактанамын сен менен, айтып ыйык экениң. Каңгырып жанашабыз, кан элек тамашабыз, каңгырып сыйлашалы, картайып баратабыз. Өмүр бул бир келген көктөн, ыр сунуп ырдашалы. Өмүр бул бир келген бакыт, өз ара сыйлашалы. Үй бүлө эсен болсун, урпактар чечен болсун, тең болуп тең жашайлы, ден соолук бекем болсун. Өмүр бул бир келген көктөн, ыр сунуп ырдашалы. Өмүр бул бир келген бакыт, өз ара сыйлашалы. Туруп азыр. Өзүчө аны жерге чийди коюп. Канча адам экен да, эсептеп турушат. Болду же буягы. Кыша жакшы эле да. Сиз дагы келип туруңуз. Сине мынандай. Daha beş tane. Жазып коюш, эките чыгасыз. Алар кемеки. Сумкаларды чарчап Казанда көп болуп кетет экен да баягы. Сарой десе, кыйлар бар, баргандар бар эле. Биздин неме ошо эми бир природа бар экен. Ай, кыргыз коюп эле 6000, 7000 деп. Эжем бакпагыла. Күлкүлүү сөздөрдөн күлүүчү жок. Аксакалдар сүйлөп койбойсуңбу же күлкүлүү тост айтып берейинби? Сусар эжеге калып деп. Ошентсе деле. Айта баштагыла. Ушинтсем деле боюмда болуп калды. Отургула, биякта сүйлөп атат э. Беребиз, кыздар, баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, мынтип чай берип, киликке тарткызып аткан мынабу кыздарга ден соолук каалайбыз, иштерине ийгилик, ар дайым бар болсун, бала чакасы менен, тууган уругу менен тынч болсун, а. Ушинтип баардыгыбызды эме кылган, Башыбызды бириктирген. Анан мындай үйлөрдү жасап неме кылган Телегей кызыбызга дагы рахмат, ден соолук, иштерине ийгилик. Баардыгыбызга ден соолук, эми бар болуп жүрө берейик ушинтип, шайрапа болуп деп койсом. Силер биздин шайрамга өткөзүп койдуңуздар. Берип коюңуздар. Силер немеңер менен кең же. Биздин эми мына эжебиз Суусар эженин келген себеби ушул айылынан, өзүнүн жашаган жеринен бир килип тартып, ыр жаздырып, килип тартып атыптыр. Эжеге бир жакшы бир каалоо айтсаңыздар. Бул кайсыңыз эле? Өмөрабанын кызы. Мени тааныса керек, мен эми бул эме болуп калам да. Айылга келип, аксакалдарды чогултуп, бир клип тартып, ыр жаздырып, клип тартып атыптыр. Молодец. Чакырып атат ошого бир Суусар эжеге. Сага дагы чоң рахмат анда. Ушул эже бүгүнкү башта. Болду, сага мына ушу ниетиңен эч кайтпагын, ушу клибиң жакшы чыксын. Каерде болбогун, ошо сен дагы бактылуу кыргыздын чыгаан, ушу элибиздин, жерибиз деген кыздарыбыздын бири экенсиң. Тилегиң толук баардык ишке ашып кетсин. Омин, рахмат, кызым. Темир. Сен дагы ушу Кызыл суунун өрөөнүндө бир жакшы бир клип тарттырайын деген экенсиң, карындашым. Тынч бол, сен дагы ушу бала чакаларың менен ийгилигиң каалайбыз, дагы көп жерлерге жеткиргиле, дайым аман эсен болуп, бала чакалар менен тынч болгула. Ушу тууган урукта мына укалар, акелер, баарың аман эсен болгула, тынч ак жол каалайлы. Мына аксакалдар билесиздер, мына Суусар эжени биз кичинесинен бир билебиз. Жашында бир мектепте окуп жүргөндө ырдаган ырларын билебиз биз. Баары баягы талант бар экен, акыры мынтип ырдап чыгып атыптыр. Эже, ишиңизге ийгилик, обонуңуз дагы жаркырап ачылып, элдин кызматын кыла бериңиз. Рахмат, элим, жерим деп ушул элге келип, ушул жерден бир клип тартырайын деп атабыз. Клибиңиз жакшы чыксын, бир жакшы нерселерди жарата бериңиз дагы. Ийгилик каалайм, эже, сизге. Айыл, рахмат. Суусар эже, кичине ошо эл менен бир жолугуп, кичине тууган уругу менен чогулуп, бир клип жаздырайын деп келген экенсиз, тарткызайын деп. Ишиңизге ийгилик, эже, каерде болбоң, ушу кыргыз элине таанымал, ушул жакшы кыздарынан болуп, ушу келечегиңиз кең болуп, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Ушул немеңиз, тартылган, тарткызган клибиңиз дагы жакшы клиптерден болсун, эже. Эл үчүн кызмат кылып. Эми башында балдарды сүйлөп, сиздерге жеткиликтүү кылып айтпады. Ошон үчүн мен мына тааныйсыздар, Өмөр атамды тааныйсыздар Камбаралиевтерден. Ошол Өмөрдүн кызы болом. Турмушка ушул жерге, Тахиров Турарбекке чыкканмын, аны жакшы билесиздер. Биз эми баягы Бишкекте 30 жылдан бери жашаган үчүн, мен 5 жылдан бери акын, жазуучу, Кыргызстандагы эң башы таанылган адамдардын арасында жүрөм. Ошолордун арасында жүрүп, кандайдыр бир мен өзүм үчүн айылыма ыр жаза албайм, өзүм үчүн айылымды даңктай албайм, клип тарта албаймын. Ушул үчүн мен тартышым керек деп, сиздерге ушул элимди даңктап, ар бир нерсеси камтылып жазылган ырда. Ошон үчүн бүгүн шайыр апаларды баягы чеберчилик жагынан алдыга чыгат жарышта деп жазганмын. Аталары бата берет деп аны жазганмын. Ошон үчүн сиздерди аталары бата берет деп сиздерди чакырдым. Ар бир нерсе ушул ырда камтылып айтылган. Эми ошол 5 жылдык эмгегимдин артында ушу сиздерге ушу чай берип, ушул жерде бир Кызыл суумду клип кылып кетейин деген ниет менен келдим. Ушу бизден кийинки муундарга, жаштарга баягындай эстелик болуп калсын. Бизден кийинки жаштар дагы, балдарыбыз дагы ушул элибизди даңктап, мактап, кыздарыбыз чыгып, мына биздин ырларыбызды алып ырдап, жаштарыбыз өнсүн, өссүн деген ниетте келдим. Кудайым ушул элибизди, жерибизди колдой берсин, өнө берсин, өсө берсин. Бизди бир эле мына чыган жигиттерибиз бар, бир Кыргызстанды эмес, дүйнөнү таанытып атышат балдар. Эмне үчүн биз дүйнөнү тааныткан балдарыбызды даңктай албайбыз, мактай албайбыз? Ошон үчүн мен ошол ырды камтып жазып туруп, ошо клип тарттырганы келдим ошо. Кем болбогун, ушу Ошо, ниетиңе жетип, Кызыл Сууну бир даңктап койсоң, биз дагы эл арасында жүрүп айтып дейбиз, Кудай кааласа. Сиздер эми ошо ютубтарга чыгат, көрөсүздөр, өзүңүздөргө дагы флеш кылып беребиз. Тез тез Кызыл Суу чыгып атат, ошо мына эл. Бизден 5-6 жыл мурун бүтүшкөн. Мектепте ырдаган ырларын билебиз да биз, ошо чөптө ырдагандарын. Кичинекей. Мен мектепте иштегенде, мен Эркинтоодо иштедим. Окуу бөлүм башчысы болуп, мугалим болуп. Мектепте бүттүм да мен. Ошол жерден интервью берип, азыр тартып неме кылдык. Эми мен бул мектепте окуган үчүн, эми бу да балдарыбыз окуду да. Ошо наркы азыр контор болуп турган мектептен бүттүңбү? Ошол жактан. Эми 84-жылы ошол жак, анан кайра 85-жылы бул неме болбодубу мектеп. Ошо мейли, жакшы. Кем болбогун. Уруксат берсеңиздер, кичине кечигип атабыз да. Анан Болду. беймарал мына неме Жетсин, а бата берип коелу, баардыгыңарга ден соолук берсин, клип жакшы чыгып, элдин назарынан калбагын. Анан эшикке чыгып, аташ пакеттерге. Келиңиз. Мына бүгүн ушу биздин Кызыл Суу айылында бир жакшы жөрөлгөнү башталыптыр. Ушу Суусаркан кызыбыз келип, эл жерин кичине тартып, дээрлик элден кичине паталайын деген ниети бар экен. Ушул ниеттери баардыгы кабыл болсун, каерде болбосун жолу шылдыр, жолдошу кызыр болсун, тилеген максаты менен эл журту менен аман болсун. Кызыбызга ийгилик, ушу келген конокторго дагы баардыгыңарга ден соолук каалайм. Бар болойлу, Алла Таала баардыгыбыздын тилектерибизди кабыл кылсын, амин. Жашайлы.